Урматтуу мусулман бир туугандар, эгерде сиз ислам илимин терең өздөштүрүп, Куран жана сүннөттү үйрөнүп, келечекте элиңизге жана диниңизге кызмат кыла турган адис болууну кааласаңыз, анда сиздерди медресебизге окууга чакырабыз. Медресебизде араб тили, шарият илимдери жана Куранды толук жатка жаттоо, хафыздык багыттары боюнча сапаттуу билим берилет. Окууну ийгиликтүү аяктаган бүтүрүүчүлөр төмөнкү диний квалификацияларга ээ болушат: имам хатип, мударрис, мураттаб кары. Окуу программасы: даярдоо курсунан баштап окутуу, 4 жылдык негизги диний билим берүү, араб тили жана шарият илимдерин тереңдетип окутуу, Куранды толук жатка жаттоо мүмкүнчүлүгү. Биздин артыкчылыктар: тажрыйбалуу жана билимдүү устаздар, ыңгайлуу окуу жана жашоо шарттары, исламий тарбияга жана адеп ахлакка өзгөчө көңүл буруу, студенттер үчүн бардык ыңгайлуу шарттар. Кабыл алуу үчүн керектүү документтер: паспорттун же туулгандыгы тууралуу күбөлүктүн көчүрмөсү, аттестаттын же 9-классты бүткөндүгү тууралуу күбөлүктүн көчүрмөсү, ата энесинин медресе мүдүрүнө жазылган арызы, 3:4 өлчөмүндөгү алты даана сүрөт, жашаган жери жана үй бүлөлүк абалы тууралуу аныктама, мектептен берилген мүнөздөмө, аскердик билеттин же приписной күбөлүгүнүн көчүрмөсү, медициналык маалымкат номер 086, эмдөөдөн өткөндүгү тууралуу номер 063 форма. 25, 26, 27 август күндөрү документтер кабыл алынат. Онлайн алдын ала катталуу ачык. 25-августка чейин каалоочулар документтерин электрондук түрдө же WhatsApp аркылуу алдын ала жөнөтүп катталса болот. 28-август кабыл алуу сынагы, экзамен. Сынактан ийгиликтүү өткөн талапкерлер медресеге кабыл алынат. Дарегибиз: Бишкек шаары, 1-Май району, Көлмө жаңы конушу, Жаштык көчөсү, 52А. Байланыш үчүн: Бакиров Умар, 0552 61 90 91, Эгембердиев Илхамали, 0778 73 09 09, Иризбаев Билал, 0778 414 780, Закиров Кабылбек, 0709 61 88 88. Илим жолуна кадам таштап, дүйнөңүзгө да, акыретиңизге да пайдалуу болгон илимге умтулуңуз.